Assalomu alaykum, hurmatli Tezkavar kanalining ko'ruvchilari, qadrman ishkerler, biznesmenler, salomatsizlarmi? Qutmandu kuningizlar bilan. Ko'ngil buringizlar, bugun O'shtog'i Anar Kechi rayonidagi Dalushul yangi qurilgan biznes sentrdan sotila turgan kommersiyalik imoratlarni tartib ko'rsatamiz. Mana ushul ko'p qavatli biznes sentrdan 4-chi qavatida uchurda ishlab jatgan kino teatr imorati sotiladi. Al emi 5-chi, 6-chi qavatdagi kengselik imoratlar sotuvga qo'yilib jatadi. Yaxshi sөйлөшүп көрөсүздөр. Жайгашкан жери Ош шаары, Анар Кичи району, жаңы жолдо, тагырагы бул көчөнү Рыспай Абдыкадыров көчөсү деп атап коёбуз. Түз барсак жол чырак Наркыбети Кулатов Кичи району, ал эми оң тарабы Төлөйкөн Кичи району, а сол тарабы бул жагы Анар Кичи району. Жолдун боюнда эле жайгашкан, жанында Элдорадо рестораны бар. Жогоракта болсо Арзуу рестораны, Акниет маркети, бул жерде Балапан жайгашкан, ушулардын катарында эле турат жаңы курулган имарат. Кире бериши бул жакта. Азыр кирип туруп тепкич менен же лифт менен көтөрүлүп чыгып, жогорку кабаттардан сатыла турган имараттарды, коммерциялык кеңселик жайларды көрсөтөбүз. Көңүл буруп туруңуздар, алыстабай туруңуздар. Биз 4-чү кабатка көтөрүлүп чыктык. Подъездин дагы ремонту жакшы болуп тур. Азыр 4-чү кабатта иштеп жаткан Даяр бизнес кинотеатрды имараты менен көрсөтөбүз. Баары сатууга коюлуп атат туугандар. Мына биз кирип келдик. Бисмиллахир рахманир рахим. Көрсөтүүнү баштап уланта беребиз. Бул жерде ээси мени күтүп алды. Анда сөздү, суроону узата берели. Ассалому алейкум. Ва алейкум салам. Амансызбы? Денсаулык жакшыбы? Алхамдулиллах. Оо, бир кинотеатр болуп иштеп аткан турбайбы, э? Ооба. Качандан бери иштеп аттыр? İşlegeni bir 2 ay olup kaldı. 2 ay? Jakşı, kaç kvadrat çıkart bir yerin imarat? Çarpı ayantı 200 çarşı metre kvadrat. 200 çarşı metre çıkart. Jakşı eken de, bu janagı Avrupa'dagı, Rusya'dagı kinoteatrlardagı dayı bolup tur da. Kaç kinoteatr zalı var? 6 zalı var. 6 zalı var. Jalpı 200 kvadratka oşentip jasaganız. Ooba, 6 zalı. Bağırdıga barız oynayışı mene. Ремонту жакшы болуп тур, а? Жаңы бүтүптүр. Жаңы бүткөн. Бул жер эми фойе. Бул жак ресепшн, касса экен, э? Ооба. Компьютерлер, оборудованиялар коюлуп тур бардыгы. Бардыгы коюлган. Люстралар илинип туугандар. Камера наблюдениялардан бери баары коюлуп тур. Дубал бүт баары шпатлёвка тартылып, ак түскө боёлуп тур. А полуна болсо ламинат жаткырылып тур. А негизи биз азыр тепкич жак менен келдик. Тепкичтен чыгып эле эшикти ачып, бул жака киргенде мына жерге стол коюп коюптур атайын. Бир аз отуруп, шириндик жегенге же болбосо суусундук ичкенге экен. А бул жакта болсо лифт бар экен, а? Ооба. Лифт ошо 1-чи кабаттан ушу 4-чү кабатка түз чыгабы? Түз чыгат. Мунун сыртындагысы эмне ал? Ал лифттин ичинен жаап коёт. Бияктыкыны. Бия ишкеркиси. İş bitkenden кийин жаап кетсе болот. Жаап кетсе болот. А лифт өзүнчө жогорку кабаттарга башка кеңселик аянттарга чыгып түшө берет. Ооба. Жакшы. Бул жак буяк эркектердики, аялдардын ажатканасы. Ажатканалар. Түшүнүктүү. А мында болсо ресепшн экен. Биз эми бир жак чекеден тааныштырып көрсөтө берели. Кинотеатрдын 1-чи залына кирелечи. Охо. Кыйла кенен экен, а? Жакшы. Ооба. Мына ал жака проектор менен кино берилет экен да? Ооба. Бүт техникалар менен экен. Бар техникалар менен. Дивандар коюлуп тур. Кондиционерлер коюлуп тур. Бул эми кондиционерлер бар. Кинотеатрдыкы тёмный жасалат да? Ооба. Ремонту. Освещениясы тёмный болот да? Ооба. Мына проекторлор асылып туугандар, бул жака ушундай ак түскө боёлуп экрандар жасалыптыр. Бул бир зал экен, көрүп турасыздар. Кондиционер бар экен. Эми коридор менен түз барып 2-чи кинотеатр залын көрсөтөлү. Оо, бул да кенен экен, а? Ооба. Бул 2-чи зал. Бул 2-чи зал, көрүп турасыздар. Мына мындагы проектор бул жакта турат, чоң экраны бул жакта. Мында дагы Zimaleta кондиционери, техникалык мүмкүнчүлүктөрү, колонкалары менен бүт баары коюлуп тур, жакшы. 2-чи кинотеатр залын көрдүк. Эми 3-чүсүн көрөлү. 3-чүсү бул жакта экен. Мына карап коюңуздар. Бул көк түскө боёлуп жасалыптыр, а? Бардыгы эле кенен экен, а? Залдары кенен. Залдары кенен экен. Мунун дагы техникасы бул жакта турат, кондиционери бул жакта турат, проектору бул жакта асылып турат, дивандары коюлуп тур, мындай жыгачтан жасалган журнальный столиктери дагы коюлуп тур. Бул 3-чү зал болду. Жалпы канча зал бар дедиңиз? 6 зал. 6 зал бар.
Bunu mi uşu imaratı, uşul dayar biznesi, teknikaları menin büt barın satas be? Jalpısının bardığı. Şu turgan turpatı menin. Turuşu menin ha? Turuşu menin. Oho, buna hayava kenen iken. Buna olsa hayava kenen iken. Bu yemi bir 7, 8, 10, 12 adam dere kele otursa bulu öğretken ha? Buna yaka hoşumça divanlarda koy be. Bunun da proyektörü, kondisyoneri, kolonka aparatları, bulacakta ekranları büyüt barıca salıptır, kök tüskü boyalıptır. Körüp duraslar, patologu da, dualı da kök tüskü boyalıp casalıptır. Polu bağırdık ile bir de lamina deken. Emi bulacak acırımızdır. Bunun emi akustikaları büyüt. Beşinci zalı. Beşinci zal. Tak, bu beşinci zal. Paka bu işteyle egen ha? İşteyordu, hazır. Divandar alınıptır da. Divandar da hazır, at gelet at. Bu beşinci zalı. Beşinci zal boldu. Emi altıncısını görüp koyalım. Altıncısı bulacakta keleviz. En çekege keletir olmasok. Bulacakta altıncı kinoteatr zalı var kendine. Görüntü rastlar proyektörleri, intrat divanları koyulgan. Kolonkalar bu burçtan, arka burçta. Muna bulacakta var eken. Munan da uzunluğundan koyulupdur. Ekranı muna. Ya bulacakta olsa şu kino koyguç. Aparatları büyük bari öz ordularında turat tuğandar muna. Gördünüzdür ha? Kaysi bölümünün tüsü kanday olsa, dualının tüsü kanday olsa, patologunda da loşonda kılıp boyaptır. Asvişenem tümlü, kinoteatrda koşonda olup da. Abuzakta kanday? Bu teknikalık pamişeni. Ha, teknikalık pamişeni. Ançamça aparat, teknika, buyum tayımdardı buzaka koysa olup gün de. Ama ancakta çoğun terezesi varken, carık kredi gün. Düşünüktü. Uşul, 200 kvadratı bölüp bölüp, kabina kabina, zal zal kılıp, kinoteatr kılıp jasapsızlar da? Bardı, şunda bölüp 600 zalga bölüp satır. Buna dual gipsokarton okşaydı? Var, gipsokarton jeñinden bölüngen. Jeñinden bölüngen. Kalasa başka çakıl olsa da bulut. Gipsokarton da alıp salıp kiyin, kirpiç menen nurup, vapşe başka çakıl olsa da bulut da mı ne? Ava. A kışında kanday jılıyt emi? Bu jerde jılıgan kondisyoner, öz üzün adele transformatorumuz var. Kondisyoner tüyünde karalgan. Bardı. Karalgan. Eğer şunca mümkünçülük olsa, gaz veya tapilini kılsa da bulut. Gaz gelgen. A gaz kirgen be? Ava kirgen. İmaratka? Ava. Ooo zor iken de anda ha? Hmm. Gaz bolso, sentralini su, kanalizasya, internetler kirgen bolso. Bu imaratta misal başka kavatlar kan tip çılıtar? Bardığı gaz menen be? Gaz daha var, sveti daha var. Kondisyoner menen. Bardığı bu yerde kondisyoner, altı kanağa altı kondisyoner koyulgan. Düşünüktü. Jakşı. Bağası kançadan emi? Kvadratına satasız mı? Je düngünün bir bağı. Kvadratını de atavuz. Bir kvadratı usul turgan turpatı menen abordование bir действующий бизнес катары 1100 доллардан. 1100 доллардан аппараттары ушул турушунда. Ооба. Кала денлик мунан да эмелери менен да. Бардыгы. Не болсо? Бардыгы ичинде. 1100 доллардан, а? Эч нерсе алып кетилбей бардыгы калат. Документтери кандай? Документтери бүткөн, вот эксплуатация ишке киргизилген туралы актысы бар. Актысы бар. Ар бирине тех паспорту менен чыгарып бересиз да? Адден-адден терс бар, тех паспорт бар. Ошо 200 квадрат метрге. Бардык кардарлар кеткенден кийин мына сырткы эшигин жаап коёт экенбиз. Тиги лифтти дагы ичинен баягы сүрмө эшиги менен жаап коёт экенбиз, а? Күлүштөп. Иншаалла. Пультовой коюлуптур, а? Ооба, пультовой. Түшүнүктүү. Демек 1100 доллардан 200 квадратты ушул техникалык эмеректик каражаттар менен бардыгын сатасыз даяр бизнес катары. Иншаалла. Түшүнүктүү. Жакшы. Эми үстүндөгү имараттарыңызды көрөлү. 5-чи кабатта бар эле? Оо, 5-чи кабатта. Офис. Кеңсе. Офис кеңсе экен. Мына көрүп турасыздар. Кадездин ремонту дагы декор болуп жакшы жасалыптыр. Сары таш менен басылган. Сары таш басылыптыр. 6-чы кабатка чыга турган болсок, ошо Адис Алай дейт. Долбоорлоо конторасы жайгашкан бул жакта. Ушунун жанында экен да? А, ошо Адис Алай проектинин группанын жанында. Жакшы. Кайсы? Мына. Ушулбу? Офис пе бул, а? Бул офис, офис. Ого, жаркырап, жакшы ремонт болуп турго, сонун го бияга. Ремонт болгон боюнча барды жаңы бүткөн. Жаңы бүткөн боюнча турат, а? Бул канча квадрат чыгат? Бул 72 квадрат. 72 квадрат. Баасы канчадан? 1000 доллардан. Ремонту менен 1000 доллардан ба? Отоплени барды кирген, газовый, электрический. Оо, зор экен, 72 квадрат. Дубалдары бардыга бой болуп тур, эшиктер коюлуп тур, отопление бар экен. Эшиктер колдо ламинант жыгачтан жасалган. Жыгачтан жасалган. Жыгач эшиктер коюлуп тур да? Ооба. Короналары менен экен дубалдар. Чекеден көрсөтө берели. Биринчи оң жактагы бөлмөгө кире турган болсок, бул ашканасы экен, а? Бул ушул жердин өздөрүнчө ашкана кылып алса да болот, мына газ келип келген. Газ келип тур эле.
Газды счетчики турат, вытышкан тешиктери турат болгондор. Отопление бар экен, таза суу, канализация турбалары бардыгы өз ордуларында турат. Муну эми каласаңыздар ошо офиске ашкана кылып иштетиңиздер, каласаңыздар бир кабинет кылып алсаңыздар дагы болот. Ооба. Бул жакта мына вытышкалары менен бар экен. Полу бүтүптөр, абойлору бүт бары моюшу жакшы абойлор экен. Эми кийинки дагы кабинеттерин көрсөтө берели. Мына бул ортоңку бөлмөгө келет. Да, бул бөлүм кабинет. Бул дагы бир кабинет экен, а? Мына күн чыгыш тарабында, бул жакта күнгөйбет жакта терезеси бар экен. Терезеси пластик, күнөс жагы. Кандай дейсиз? Күнөс жагы. Күндөп. Күнгөйбет жагында туура. Күнгөйбет жагы. Жакшы, ортодо бир кабинет бар экен. А бул жакта дагы бир оо, бул чоң зал экен, а? Бул зал. Компьютерлерди коюп, столдорду коюп, жамаат менен ушул жерде отуруп иштесе болот экен, а? Жакшы. Офиске помещение тургандар. Көрүп турасыздарбы? Мына залдын узундугу эле бир 7 метр, туурасы бир 4,5 метр чыгат экен, 30-35 квадрат чыгып калат экен, а? Отоплениеси. Отопление бар экен. Бул жакта мына көрүп турасыздар. Жарык. Нурзамандын курулушу болгон бар. Нар жакта Нурзаман тарап бүт баары көрүнүп турат экен да. Потолоктордо бүтүктөр, кичи лампалар, люстралар, элнептер, полуна ламинат төшөлүктөр, электроточкаларды дагы көп жерге коюптур мына. Бул жакта турат, бул жакта турат, бул жакта турат. Бүт айландырып электромонтаждарын дагы жасап коюптур. Так, дагы кабинети барбы? Бул жакта душовой деп коебуз. А, душовой жасап коюптур а бирок. Душовой. Мына раковиналары менен коюлуптур, отопление киргизилиптир, полу дубалы бүт кафель экен. Вытычкалар иштейт экен, а? Жакшы. Офиске керек да мындайчы кызматкерлерге. А бул жакта болсо ажатканасы өзүнчө жайгашып турбу. Мына раковина унитаздары коюлуптур. Көрүп турасыздар. Полу дубалы бүт кафель экен. Жакшы. Мунун баасы $1000. $1000 ремонту менен. Оо, ремонту менен. Түшүнүктүү. Келиңиз, $1000 ремонту менен ушул 5-чи кабаттагы 72 квадраттуу кеңсе имараты дагы сатууга коюлуп атат. Под ключ, келип эле кирип эмеректерди коюп, компьютер техникаларды коюп ишти баштай берсеңиздер болот экен. Иншалла. А буга да лифт прямой чыгат экен, а? Ооба, прямой. Буга тез лифттен түшүп эле кирип кетет. Жакшы. А бул жакта мына кошуналарыңыздар Адис Алай долбоорлоо конторасы жайгашкан жана үйлөрдүн проектилерин, көп кабаттуу үйлөрдүн проектилерин дал ушул сиздердин келечектеги кошуналарыңыздар ушундай проектилерди чийип жасайт. Эми 6-чы кабатка чыгалыбы? Ооба, 6-чы кабатка чыгалы. 6-чы кабатка чыгалы. Келиңиздер. Үзбөй эле сиздерге баардыгын тартып көрсөтүп коелу. 6-чы кабат бул эң акыркы кабат, а? Ооба. Эң акыркы кабат. Так, келиңиздер. Так, биякта. Биякта да кабинеттер бар экен, а? Мынал жерде офис бар. Ар биринде счетчик өзүнчө коюлган ба? Счетчик, ар биринде ден счетчиктер коюлган. Зор болуп тур. 6-чы кабатка дагы лифт чыгат экен, а? Ха, бул жакка дагы лифт чыгат. Азыр лифт иштейби, иштебейби? Азыркы тапта бир 2-3 күндөн кийин иштеп калат, азыр эшиктерин алмаштырып атат. Бир эшиктери бир аз туура келбей калыптыр. Так, кайсы кабинет? Буна мына кабинет. Курчтагыбы? Ашык. Так, кана көрөлүчү. Бисмилла. Ого. О, панорамный экен а буга, жакшы да мына да. Бүт бияк баардыгы көрүнүп турбайбы? Көрүнүп турат. Мунун дагы эмеректери менен го, а? Оо, булар дагы эгер жок, эмеректерин алып кетет бирөөлөр. Алып кетеби? Панорамный экен а, жакшы, колдон патологко чейин. Эгер эмеректери керек болсо, аны сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Бул канча квадрат чыгат? 6 квадрат. Бул 64 квадрат. 64 квадрат чыгат. Баасы канча мунун? Бунуку да $1000. $1000. Отоплениени баары жасалган. Ремонту менен. Ха, ремонту менен. Отопление бар коюлган. Отопление батареялары да бар коюлуптур, а? Ооба. Мына тосмолору менен экен туугандар. Бул жагы мына стеклянный тосмо болуптур. Жарык болот экен. А бул жакта мына караңыздар. Сыртта жолдун наркы бети, белки бети бүт бары унаа коюучу жайлар экен, а? Ооба, парковкасы бар, айтып. Үстүнөн жакшы көрүнөт турбайбы, а? Эми жолдун наркы бетине, белки бетине бул жерге унааңыздарды кое бересиздер да, парковка жасалган туугандар. А бул жагы мына Сулаймонтов тарап көрүнүп турат. Караңыздар. Жаңы жол, Рыспай Абдыкадыров көчөсү. Миллиондон ылдыйга бир 300 метр түшүп келесиздер. Арзуудан ак ниеттен өткөндөн кийин Элдорадага жетпей, ушу сол тарапта жайгашкан. А мында болсо көрүп турасыздар, Ош Плаза жаңы соода борбору курулуп жатат. Бул жерде Кудай буюрса эми адам соода деген иш деген кайнайт эми туугандар. А сол жакта болсо Нурзаман курулуш чоң комплекс куруп атат. Мына адам көп өтөт бул жерге. Кыскасы, иштей турган жер панорамный 6-кабат жакшы жер экен.
Kvadratı demek? 64 kvadrat. 1000 dolardan ha? Bir kvadratı 1000 dolardan. 1000 dolardan. Tamam. Bir yağı bir kabinet durmay be. Bir kabinet, koca oyunun kabineti. Buna gel. Koca oyunun cevabı olsa direktörün kabineti mi? Direktörün kabineti. Körtürastlar gazlı daha kirgizip koyup durur. Hataplene barırken, büyüt barı cakşı olup durur. Buna gün çıkış tarafında terizyesi varken, bulacaktan da şu Anar Kiçi rayonu tarafı. Bulacağı büyüt barı cakşı görünüp durur. Sulayman Tok görünür. Sulayman Tok görünürdü genelden cakşı. Bağırdık bölmelerine carıklar koyulup cakşı olup durur. Bulacağında açı? Bulacakta Asas kanası. Asas kanası. San ucundan ince salıp durur cakşı. Ariston benim. Ariston'da koyulup durur. Su, süvet, kanalizasyon, büt barı öz ordularında tutaştırılıp koyulup durur. Eşiklerin bağırdığı cıkaçtan salgın. Cıkaç, karınla eşikler. Düşünüktü. Demek bunu dağı, 6. kavat dağını dağı, 5. kavat dağını dağı sizde 1000 dolardan remontu bile satasız. Anemi 4. kavat dağı kinoteatr bu kvadratı 1100 dolardan satığa koyuldu. Eğer çaksa sülöşü körünüdür. Belki sizler 4. kavattağı kinoteatrdı, dalışında remontunu özgörtüp kabinet, ofis katar işletseğinizdir, dağı buluşu mümkün. Caygaşkan ceri cakşı, canı bütkön, canı kurulgan business center'de caygaşkan doğru. Vot eksploatasyon bulgun. Vot eksploatasyon bulgun. Bunların her birinin tek pasportu var. Her birinki var. Özünçe, özünçe. Özünçe, özünçe. 4. kavatta özünçe, 5. kavatta özünçe, 6. kavatta özünçe. Cakşıken, eşikleri koyulgan. Eşikler var, braniruun eşik. Braniruun eşikler. Çıkkanda kalasanızlar tepkiç menen çıkıp düşüyorsunuzdur. Kalasanızlar lift iştep kalsa yakın kündörü. Anda lift menen çıkıp düşkönge toluk mümkünçülük bulut. Men anda bu çıkarlaştı cihintayım. Oldan gelişince sizlerge satılatırgan imaratlardı körsötü verdik. Düşündürdük. Jalpak til menen oldan gelişince düşündürdük. Kızmat kılgan sizge. İşinizge ilgilip kalan. Amançılıkta görüşürük. Kimge olsa dağı tüyörüktü uzak uzak yıllarga işletip bereket apsın. Görüşkünce aman turunuzlar.